Эгерде Республика Ата Журт коалицияга кирди, бул жаңы коалиция, логика боюнча анда өкмөт, коалиция өкмөттү, премьер министр сунушташ керек эле, жаңы программа, жаңы курам дайындаш керек Жогорку Кеңеш жаңыдан. Анан 75-статьяда, эгерде жаңы коалиция түзүлүп калса, урматтуу Дастан Артисбекович, сиздин дагы ушул жерде полномочияңызды дагы тастыкташ керекпиз. 75-беренеде так жазылып турган. Ошого бул жерде логиканы караш керек. Коалиция бул фракциядан түзүлөт. Эгерде жаңы фракция кирдиби, значит, жаңы коалиция деген сөз. Жаңы коалиция деген сөз, бул жаңы коалицияны түздүк деп айтты. Түздү дегенде, жарыя кылгандан кийин жаңы өкмөт, жаңы премьер министр же ошол эле өкмөт, бирок жаңыдан келиш керек процедуралары. Ошого бул маселени мындай жөн калтырбай, бул маселеге тагыраак жооп бериш керекпиз. Же Конституциялык палатага жазабызбы, же башка жака мыйзамды карайбызбы, ошол маселени өзүнчө бир карап чыгыш керек. Анан кийин Республика Ата Журтка мен суроо берет элем: силер коалициядасыңарбы же жөн эле прикрепленныйсыңарбы? Ошого дагы жооп берип коюш керек.